Салам, достор, кандайсыздар? Жаңы сайтка кирип жатам. Бул жерге email, бул жерге пароль, бул жерге ошол паролду кайталап жазасыздар. Бул жерге тийбейсиздер, анан регистрация кнопкасын басып аласыздар. Мына, достор, биз кирип алдык. Эми перезарядка деген жерге кирип, бул жерден адрести копировать этип, ушул адреске акча которушубуз керек. VIP 1, VIP 1 тарифи 9 доллар экен. Анан акча түшкөндөн кийин бул жака акча салып иштейбиз. Анан задание аткарсак болот. 10 задание аткарат экенбиз. Мына, заканчивать деген жерди басып чыгабыз. Бул жерде ар түрлүү төлөйт экен ар биринде. Мына, заданияны аткарып алдык. Эми акчаны чыгарып көрөлү. Чыгарып көрүп, анан калганын түшүндүрүп берем. Мына, достор, биздин балансыбызда 1,5 доллар турат. Бул жерге 1,5 доллар деп жаздым. Бул жерге TRC20нын адресин койдум. Бул жерге эч нерсе, бул жерге паролду жаздым дагы, эми подтвердитьти басам. Мынакей, успешно кетти. Азыр акча түшөт. Финансовый запись деген жерге кирип көрсөк болот. Мына, акча чыгарганыбыз турат бул жерде. Азыр акча түшкөндөн кийин видеону улантам. Азыр бул жерге кирип, балансыбызда 623 турат, обновить этебиз. Мынакей, балансыбыз 625 болду дагы, биздин 1,5 долларыбыз 333 сом 18тен 34 мүнөт өткөндө биздин Trust Wallet кошелекке келип түштү. Акча ушул сайттан чыкты. Эми сиздерге VIP тарифтер боюнча тааныштырып кетейин. Биз VIP 1 тарифин сатып алдык, 9 доллар салып, күнүнө 1,5 доллар иштеп жатабыз. Ал эми VIP 2 тарифи, мынакей, 15 доллар экен, күнүнө 4 доллардан иштесеңиздер болот экен. VIP 3 тарифи 105 доллар экен, күнүнө 19 доллардан иштесеңиздер болот. Андан кийинки VIP 4 тарифи 306 доллар экен, күнүнө 63 доллардан иштесеңиздер болот. Андан кийинки VIP 5 тарифи 676 доллар экен, күнүнө 137 доллардан иштесеңиздер болот. Мынакей, калган тарифтер дагы бар, VIP 9га чейин бар тарифтер. Ылдыйга түшүп көрүп чыксаңыздар болот. Бул жака акча салып иштейбиз, достор, ошон үчүн риск бар. Риск бар үчүн мен бир VIP 1 гана тарифин сатып алдым. 9 доллар салып, күнүнө 1,5 доллардан иштейбиз. Анан албетте команда түзүп иштесеңиздер болот. Өзүңүздөрдүн референс ссылкаңыздарды бул жерден копировать этип алып, ушул ссылка аркылуу адам чакырсаңыздар, сиздерге үч линиядан акча түшүп турат. Биринчи линиядан 8, калган эки линиядан эки эки. Бул линиядан 2%, бул линиядан дагы 2% түшүп турат. Ушундай сайт экен. Бул жерден админ менен байланышсаңыздар болот. Бул жерден өзүңүздөргө ыңгайлуу тилди тандап алсаңыздар болот. Мисалы, мага окшоп орус тилин. Ошол бул сайтка акча салып, анан акчасын чыгарып көрсөтүп бердим. Чыкты, өзүңүздөр көрдүңүздөр акчасы. Ошентсе дагы риск бар, достор. Риск кылам дегенде иштесеңиздер болот. Эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып акча салбаңыздар. Ашыкча акчаңыздар болсо гана иштесеңиздер болот. Баарыңыздарга ийгилик, тынч болуңуздар.